Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, сатууга ушул дончак чыгат, өспүрүм. Азыр маалыматын беребиз, туугандар. 2 жаш чыгат экен, туугандар, буюрса. Кулун кезинде Ростовдон келген экен, туугандар. Дончак кунан чыкма дончак экен, кашказы бар, туугандар. Эки аркан бутак, кашказы бар экен, туугандар. Золотистый кашкаларын көрдүңөр, туугандар. Колу, буту, ден соолук баардыгы таза экен, туугандар. Боюна келсек, туугандар, бою 1,60ты чамалайт экен, 1,60 плюс минус дейт. Минги боло эле экен, туугандар. Буюрса, кимге буйруп, алып калсаңар, туугандар, өзүңөр жакшы үйрөтүп, тарбия кылып алат экенсиңер. Дареги аксы. Дончак издегендер, туугандар, мына ушул дончакты көрөсүңөр. Дончак издегендер, туугандар, көрөсүңөр. Баасын дагы жөндүү кылам дейт, баасын дагы сурап беребиз. Дареги Аксы району. Долларга, туугандар, 2200 доллар болот экен. Көпчүлүккө түшүнүктүү болуш үчүн долларга айтып коелу: 2200 доллар. Сомго 195 000 кеми бар экен, туугандар, сурайсыңар. Туугандар, мына маалымат ушундай болду. Номерлерди астына жазып калтырабыз. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар. Буттарынын бубалары жок, таза, туяктары тик туяктан, аркаңкы эки бутак, аркаңкы эки казыгы тең таза, туугандар. Тишин да көрсөткөнгө аракет кылып коелу. Кимде ким тишинен билсе, көрө бересиңер. Мына, туугандар, тиштери, кабак башы золотистый деген, жылтыраган дончак, туугандар.